Жигиттер, салам алейкум. Терек Сайда цианид концентрант бүт ачылып кетиптир. Ичпегиле, малыңарды баары жокту этият кылгыла, баарына кабар жеткизгиле. Терек Сайда уже бүгүн жанагы жер жарылып кетиптир, ошон үчүн этият болгула, кабар жеткизгиле баардыгына. Бул сууду ичпей туруңуздар, эл журт. Бүт химикат кошулуп өлдү. Жакында тазаланбайт бул. Сууга полный кошулуп, бул айка мына химикат сасып кетти. Мынакка жерде иштегендер иштейт да. Ичинде канча компания бар могу жерлердечи, жол мынакей, көрдүңбү? Мына уже алтын казылып атат. Мына Чаткал 17. Чаткал 17 азыр бул жердин мурун казып өтүп кеткен. Азыр кайрадан казып атат. Могу суулар иче турган сууга аралаша турган болсо, адам өлбөйт, жаныбар өлбөйт, балыктар деле өлбөйт. Болгону адамдын ден соолугуна эң зыяны жүрөк оору, инсульт, өпкө оору. Ал дарыя каерден агып өтөт? Терек Сай суу каерден? Эмне жерден эле ошо? Монун түйүндө. Бул бөлөк, бул дамба уже. Ошо геомембрана менен эметилгенби же? Жок, бул геомембрана менен эч кандай жанагы болбогон. Мына питьевой вода, могу иче турган суу. Могу иче турган суу. А могу кара чызык тургу. Ошол чызык менен эми жердин жанагысы, кандай айтсам, кыртышынан суу сиңип кетет да, туурабы? Могу менен монун аралыгын, бийиктигин кое турган болсок, 3,5 метр бийиктикте могу турат. Бул жерде эч кандай баягы биомембрана жок. Могул келет дагы, мына Чаткал 17 деп ушуну айтат. Чаткал 17. Короче, бул эң опасный азыр ушул. Могу. Азыр могу суу эч жака кетпейт, муну эч жака алып бара албайт. Буну Чаткалдын акими дагы Ала Бука тарапка карабайт бул. Ала Бука тарапка могу тоо карайт, жолдун буягы Чаткалга карайт. Азыр Терек Сайга келебиз. Кире берсең, ушул жол менен келе берсең, Терек Сайга келесиң. Айылдын эле жээгинде экен да, э? Бул жерди деле ошо жанагы кылып салды, открытый кылып салган, закрыт, кандай десем, баягы подземный деген наземный кылып эле казып атат. А наземныйга, жер бетине казганга булардын лицензиясы барбы, жокпу, Кудай билет. Текшерген адам жок. Текшерип барсаң, могу жерде жашоочулар иш айтып берет сага. Эмне, булар сатып алып койгон? Булардын оозун чапты кылат да. Башка эмне кылат?